Мына, чымыны да учуп жүрөт. Эми бул кандай көрүнүш? Кафе пока өзүнүн эме нормаларын алып келмейинче ачпагыла бүгүн. Газондор жазалып, могу тегерек жети тазаланып калды, жакшыбы? Сонун, вообще. Туурабы? Иш сонун болуп атат, жакшы. Бул жер жакшы болгондон кийин башка жер да жакшы болуш керекпи? Бир гана Ош базары эмес же базарлар эмес, азыр шаар боюнча биз тартипке алып келип атабыз. Биз Бишкек шаарында Орто Сай жана башка базарлардын баарын, ошонун ичинде Ош базарды дагы ретке келтирип аткан иш чаралар. Саламатсызбы! Тазаланган өзүңөргө жагып атабы? Жумуш издейсиз деп атасың. 1400 орун бар бизде. Азыр мына эл өтүп атат, аларга жагып атат, а кандай? Бер, кыялдын үстүндөгү лоток. Мыйзамсыз соодага жол берилбейт. Мына могу эже, мен таанып калдым, видеодон көрүп атам. Мэрге дейт, мен туугандарым да бар дейт арасында. Могу соода кылып аткандар 1000 сомдон дейт. Мындай клевета кылып же жөн эмени айтыш да болбойт да. Ким иштетип атат сени? Ким иштетип атат сени? Жана кетип аттым эле. Жок, бирөө иштетип атат да, сатып атасың да. Окуйсуңбу? Ооба. Ата энеси ким, эмнеге буяка иштетип атат? Мону токтоткула азыр, мага выясните срочно. Иштебеди, эс алыш керек да, каникул болуп атса. Объекттер эмнеге албай атасыңар? Заезд, выезддер карагансыңар да, буяка пожарный киреби? Кийинки жумада уже биз пожарный келип. Пожарныйды кирип чыкканда болуш керек, башынан аягына чейин. Бул кандай жооп бербесе, эмнеге бул иштеп атат? Последнее китайское предупреждение. Давай бүгүн предписание берип, могу бүт эмелердин баарын оңдоп түзбөгүлө, кантип иши кетип чыгат бияка? Орун бар да. Баарын кетирип атсак, аксакал. Сүйлөштүкпү? Урушпайбызбы? Пока собирай. Акырын. Атайын күндөрдү белгилеп койдук, шарт түзүп бердик силерге, э? Бири бирибизди угуп, түшүнүп, билишелик, э?